أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم ما بعد اللهم يسر لي ولا تعسر وتمم بالخير وبك استعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу эжекелерим, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздер менен өтүлүүчү темабыз бабу ма яфалу кабла солати болот. Намаздан алдын кандай амалдарды аткарышыбыз керек? Башкача айтканда, намаздан алдын аткарылуучу шарттар, фарздар деп билебиз. Намаздан аткарылуучу шарттарды биз фарз деп билет экенбиз, ал эми намаздын ичиндеги фарздарды биз рүкүн деп билет экенбиз, кыздар. Азыр болсо сиздер менен намаздан алдын аткарылуучу шарттар. Алар канча экен десе, вахия ситту фароид. Ал жерде 6 фарз бар экен. Намаздан алдын аткарылуучу 6 фарз бар экен. Биринчиси кандай экен десе, тахаратул бадани минан наджасатайни. Денебизди, адам баласы денесин 2 нажасаттан тазалоо бул фарз болуп эсептелинет экен. Ал кандай нажасат десе, бул жерде белгилеп атайын жазып атат. Нажасатайын, 2 нажасат. Бирөөсү нажасатул хакыйкый болот экен, бирөөсү нажасатул хукми болот экен. Эми ошол нажасатул хакыйкый деген эмне десе, биз акыйкатта жүрөгүбүз менен ошонун өкүмү нажас деп билсек, мисалы гусулсуздук же болбосо даратсыздык деп билет экенбиз. Мисалы, эгерде адамдын гусулу жок болсо, же дараты жок болсо, албетте ал адам намаз окуй албайт. Демек, намазга баруу үчүн, намазды тургузуу үчүн адам баласы сөзсүз түрдө гусулдуу же болбосо дараттуу болуш керек экен. Бул биринчи фарзыбыз экен. Экинчи нажас. Бул нажасатул хакыйкый. Акыйкатта биздин көзүбүзгө көрүнүүчү нажас. Биз көзүбүз менен денебизге жабышкан нажасаттарды көргөн болсок, ошол нажасаттан тазалануу бизге фарз болуп эсептелинет экен. Эми нажасатул хукмиге далил. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен: لا يقبل الله صلاة امرئ حتى يدع الطهور مواضعه деп пайгамбар айтыптыр. Аллах субхана ва тааля бир адамдын намазын кабыл кылбайт, ал адам тазалыкты өз ордуна коймоюнча деген экен. Бул хукми нажаска далил, кыздар. Эми хакыйкый нажаска далил пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен: игсили анка даму ва солла. Бир адамга пайгамбар айтыптыр: сен өзүң денеңдеги каныңды тазала, анан намаз оку. Бул жерде хайыз жөнүндө сөз жок, кыздар. Бул жерде кадимкидей эле денine кан жабышкан болсо, ошол канды тазалап, анан намаз окуу деп атат. Демек, буну менен пайгамбар айтып жатат: биринчи ошол денеңдеги нажасаттарды кетир, анан намаз окуу. Демек, биринчи, кыздар, эң эле алгачкы намазга аттануудан мурдагы фарзыбыз бул биз дараттуу болушубуз керек экен, жана ошондой эле биздин денебиз ар кандай нажасаттардан, ал нажас оор болобу, жеңил болобу, ошол нажасаттардан таза болуусу шарт экен. Эми кийинки шарт кандай экен десе, ватахарату сауби. Адам баласынын намаз окуй турган кийими таза болуш керек экен. Буга далил Аллах субхана ва тааля өзүнүн ыйык Куранында айткан: "Истагъзу билля ва сиябака фатаххир" деп Муддассир сүрөсүнүн 4-аятында айткан экен. Кийимиңди таза тут, же болбосо кийимиңди тазала деп Аллах субхана ва тааля бизге буйрук берип жатат. Демек, намаздан алдын биз сөзсүз түрдө таза кийимди кийип, анан окушубуз керек экен. Бул фарз экен, кыздар. Кийинкиси ва тахаратул макани. Мекен деген биздин окуучу жайыбыз, намазды окуй турган жайыбыз, мечит болобу, жай намаз болобу, жерде окуйбузбу, ошол жер таптаза болуш керек экен, кыздар. Бул шарт экен. Буга Аллах субхана ва тааля өзүнүн Куранынын Хадж сүрөсүнүн 62-аятында айткан экен: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва таххир байтия лит-таифина вал-каимина вар-рукка'ис-суджуд. Аллах субхана ва тааля бул жерде буйруп жатат. Бул жерде Масжидил Харам айтылып жатат. Ошол таваф кылуучу жерди, адамдар кыям кылып намаз окуучу жерди, рүкү, сажда кылуучу жерди тазалагын деп буйрук кылып жатат. Демек, bundan биз билет экенбиз, биз намаз окуй турган жерибизди Аллах субхана ва тааля тазалаганга буйрук берген. Биз аны тазалап, анан намазга турушубуз керек экен, кыздар. Бул кийинки шарт болду. Эми
ва сатрул аурати. Ошондой эле Аллах Таала бизге буйруп жатат, силер намаздан алдын өзүңөрдүн авратыңарды жапкыла деп. Биз намаздан алдын сөзсүз түрдө өзүбүздүн авратыбызды жабышыбыз керек экен. Аял киши болобу, эркек киши болобу, авратын бекитүү фарз экен, кыздар. Аврат деген сөз, аврат деген бул адамдын айоочу, адамдын назик жерлери. Эми ошол назик жерлерин сөзсүз түрдө биз намаз учурунда жабышыбыз керек экен. Бул эркек кишиге. Ал эми аял киши намаз учурунда дагы, эшикке чыкканда дагы, эгерде жанында намахрам кишилер болсо, ошол авратын бекитиши керек, кыздар. Эми аврат негизинен өзү экиге бөлүнөт экен, кыздар. Бул оор аврат, анан жеңил аврат. Оор авратка биздин адам баласынын эки уяттуу жери келет экен. Ал эми жеңил авратка ошол эки уяттуу жерден башкасынын баардыгы, дене мүчөнүн башкасынын баардыгы жеңил аврат болуп эсептелинет экен. Эми ошол оор авраттын көлөмү канчалык? Эң эле уруксат берилген көлөмү канчалык десе, оор авраттын ал дирхам өлчөмүнчө экен, кыздар. Биз сиздер менен нажасат темасында өткөнбүз. Оор нажасаттын дагы өлчөмү 1 дирхам. Ал эми жеңил нажасаттын өлчөмү ошол дененин же болбосо бир мүчөнүн 4/1 бөлүгү дегенбиз. Бул жерде да ошондой. Оор авраттын эң эле максималдуу өлчөмү бул 1 дирхам өлчөмү. Ал эми жеңил авраттын эң эле максималдуу өлчөмү бул бир дененин, бул жерде дагы ар бир денени, ар бир мүчөнү өз-өзүнчө эсептейбиз. Мисалы, бир төшүмдү өзүмчө, башка төшүмдү өзүмчө, колумду өзүмчө, шыйрагымды өзүнчө, санымды өзүнчө, далымды өзүнчө, бүт мүчөлөрдү, мойнумду өзүнчө, бүт мүчөлөрдүн баарын, чачымды өзүнчө, баарын өзүнчө эсептейбиз. Демек, жеңил авраттын эң эле максималдуу шарият уруксат берген өлчөмү бул 4/1 бөлүгүнө жетпеш керек, кыздар. Эгерде 4/1 бөлүгүнө жете турган болсо, мисалы мойнум көрүнүп калса, ушул мойнумду 4кө бөлө турган болсом, ошонун 4/1 бөлүгү көрүнүп кала турган болсо, кыздар, намазым бейнамаз болуп калат. Колумдун 4/1 бөлүгү, мисалы азыр колум ачылып атат, ушундай болуп ачылып кала турган болсо, намазым бейнамаз болуп калат, кыздар. Караңыздар, азыр аябай эле ачылып калды. Эгерде бир аз мынчалык жабык боло турган болсо, мен 4кө бөлө тургандан кийин бир бөлүгүн, караңыздар, толугу менен ачылып калса, бул уже уруксат берилбейт, кыздар. Эгер бир аз ачылып калса болот. Бирок эгерде оор аврат көрүнүп кала турган болсо, оор аврат эки мүчө дедик, ал жерде уже дирхам өлчөсүнө жетпеш керек. Эгер жете турган болсо, намаз бузулду, кыздар. Эгер жетпесе дагы, бул жерде уже намаз макрух болуп калат. Ошондой, мисалы, денеси бир мүчөсү көрүнүп намаз окуусу бул макрух болуп калат. Бул түшүнүктүү болду, иншалла. Бул тууралуу дагы иншалла өтөбүз. Эми кийинки шарты кандай экен десе, остигбалул кыблати. Биздин мусулмандардын кыблабыз бул Кааба. Биз кайсыл жакта болбойлу, намазга турарда кыбланы кароо бизге фарз болот экен, кыздар. Бул намаздан алдыңкы биздин фарзыбыз кыбланы жүздөнүү экен. Биз мисалы батыш ээлери, анан чыгыш ээлери деп бөлүнөбүз. Мисалы, биз өзүбүз батышты карап намаз окуйбуз, себеби биз чыгыш ээлерибиз. Чыгыш ээлери наоборот батышты карап намаз окуйт. Ошентип биз өзүбүздүн кыблабызды табат экенбиз, себеби кыбла так ошол батыш жакта жайгашкан болуп калат экен биз үчүн. Бул жөнүндө да иншалла дагы тагыраак өтөбүз. Бул жөнүндө Аллах субханала тааля ыйык Куранында айткан экен, Бакара сүрөсүнүн 150 аятында: Бисмиллахир-рахманир-рахим, фаваллу вужухакум шатра масжидил харам деген аят бар. Силер жүзүңөрдү ошол харам мечитине бургула деп Аллах субханала тааля өзүнүн ыйык Куранында буйруган, кыздар. Анан эң эле акыркы фарзы, намаздан алдыңкы эң эле акыркы шарты бул ниет кылуу, кыздар. Кандай гана иш баштабайлы, биз ниетибиз менен башташыбыз керек экен. Тем более намазды, мисалы, дааратта алып жатканда биз ниет кылбасак деле, суу менен, жуунубуз менен ошол дааратыбыз кабыл болот. Ал эми намазда биз сөзсүз түрдө ниет кылышыбыз керек экен. Жүрөгүбүз менен сөзсүз түрдө ниет кылышыбыз керек экен. Ниетти жүрөк менен кылуу бул фарз болот экен, кыздар. Ал эми тил менен тастыктоо
ошол ниетти. Бул сүннөт амалы болуп эсептелинет экен, бул мустахаб амал болуп эсептелинет экен. Бирок жүрөк менен кайсыл намазды окуп жатканымды сөзсүз түрдө ниет кылуу бул фарз болот экен кыздар. Эгерде ал фарз намазы боло турган болсо, мен сөзсүз түрдө кайсыл фарз намаз экенин өзүм жүрөгүм менен билишим керек. Азыр мен бешим намазынын фарзын окуйм деп атам, же болбосо мен азыр асыр намазынын фарзын окуйм деп атам деп, мен сөзсүз түрдө ошону жүрөгүм менен тастыкташым керек экен. Эгерде мен ниет кылбастан эле барып эле колумду кагып туруп эле намаз окуп баштап анан кийин ниет кылсам, уже намазым жараксыз болуп калат экен. Же болбосо жүрөк менен ниет кылып коюу. Азыр мисал биз кандай ниет кылабыз? Биз намаздын алдында эле сразу ниет кылдык, дилибиз менен тастыктап, ошону дилибиз менен тастыктап туруп, анан такбир тахриманы айтып, анан намазга киребиз. Бул эң жакшы ниет болуп эсептелинет кыздар. Бул эң мустахаб болгон ниет. Себеби ниетти ошол намаздын алдында айтуу эң эле жакшы ниет болуп эсептелинет. Бирок эгерде мен унутуп кала турган болсом, ошол такбир тахримага чейин ниетти айтуудан унутуп калдым, бирок ага чейин мен менен, же болбосо мечитке кадамдарымды коюум менен, же болбосо намаз окуйм деп баратам деп ниет кылган болсом ичимен, азыр мен намаз окуганы баратам, азыр мен бешимди окуганы баратам, ошол бешимди окуйм деп, дарат алайын деп жатам деп ниет кыла турган болсом, кыздар, ошол эле ниет негизи ошол ниет жетиштүү болуп эсептелинет экен. Бирок мен аны дилим менен тастыктаганым бул эң жакшы мустахаб амал болуп эсептелинет экен. Иншалла бул тууралуу дагы өтөбүз. Ал эми ниетке далил катары Аллах субханаху ва тааля өзү айткан экен: "Стагзу билла ва ма умиру илля ли'абудуллаха мухлисина лахуддина". Мааниси кыздар, аяттын толугу эмес, толук окуган жокмун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Силер Аллах Тааланын динин карманганда чын ыхластуулук ниет менен карманып ибадат кылганга буйрулдуңар деген аят бар экен. Ал эми хадистен далил пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Иннамал амалу бинният". Албетте адам баласынын ниеттери, амалдары ниетине жараша болот. Адамдын амалдары ниетине жараша болот деп пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын өтө белгилүү хадиси бар, билсеңиздер керек. Ушул хадистерге, аяттарга таянып биз айтат экенбиз, ниет кылуу намаздарга бул фарз болот экен кыздар. Эми аврат тууралуу дагы кененирээк сүйлөй турган болсок, "Ва ауратур роджили ма тахта сурратихи иля тахти рукбатихи" дейт. Эми эркек кишинин авраты кайсыл жерден башталат десе, эркек кишинин авраты киндиктен ылдый жактан тисеге чейин экен. Тисеге чейин десе, тисе кошо кирет экен. Тиседен ылдый уже шыйрактар аврат эмес экен. Демек эркектин киндиги аврат эмес, киндигинен ылдый болгондо эле болду, аврат башталат экен. Киндигинен ылдый тисеси менен кошо аврат болуп эсептелинет экен кыздар. Буга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадиси бар экен. لقوله عليه الصلاة والسلام عورة الرجل ما دون سرته حتى يجاوز ركبتيه. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан экен, эркек кишинин авраты киндиктин ылдый жагынан башталып, тизесинен ашып кетмейинче болот деген экен. Тизесинен ашып кетмейинче дегенде, тизеси кошулуп, анан киндиктен ылдый тизеге чейин аврат болуп эсептелинет экен. Дагы да пайгамбарыбыз айткан экен, "Ар-рукбату минал аурати" деп айткан экен. Бунусу мааниси пайгамбарыбыз айтыптыр, тизе дагы авратка кирет. Эмне себептен тизе авратка кирет? Себеби тизе сандын бир мүчөсү болуп эсептелгендиги үчүн кыздар. Кыздар, бир шартты унутуп кетиптирмин. Жок, унутпаптырсыз кыздар. Сатрул аурати айттым, ошол жака далилди унутуп кетиптирбиз. Далилди жазып коюңуздар. Авратту жабуу боюнча далил Аллах субханаху ва тааля өзүнүн Куранында айткан экен: "Я бани Адама хузу зинатакум инда кулли масжид". Аллах субханаху ва тааля айтып жатар: "Эй адам балдары, силер ар бир саждаңарда, намазыңарда өзүңөрдүн зинаттарыңарды алып жүргүлө" деген экен. Бул жерде алымдардын ар кандай пикирлери бар экен.
негизи бизде азыр мисалы биздин китебибизде ушул авратты жабууга далил болуп келатат. Демек бул жерде айтып атат, эй адамдар, силер намазга жылаңач барбастан кийимиңерди алып, кийимиңерди кийип, анан намаз окугула деп атат. Бирок башка алымдар айтат экен, жок, бул далил кийимди кийип окууга далил болбойт. Бул балким намазды эң жакшы, эң кооз кийим менен окууга далалат болуп жатат дейт. Намазды эң кооз, жанагындай жасалгаланган, өзүбүзгө жаккан кийим менен окуу мустахаб болот деген далалат болуп жатат дейт. Эмнеге дегенде, мисалы намазга жөнөкөй эле кийимди кийип барбастан, балким эң жакшы жасалгаларды кийип, эң мыкты кийимди кийип, анан намаз окуганга барсаңар, кандай сонун болот деп жатат бул жерде. Себеби Аллах Таала өзү буйруп жатпайбы? Эмнеге биз мисалы биздин мисалы бир өкмөттүк жерге, бир мажлистерге чакыра турган болсо, президенттин жанына же болбосо башка бир министрдин жанына чакыра турган болсо, биз кандай сонун кийимдерибизди кийип барабыз, кандай жазанып барабыз, улам күзгүгө каранып, улам үтүктөнүп, ошондой сыяктуу эле эмнеге силер Аллах Тааланын алдына баратканда, Аллах Таала бул дүйнөнүн баарын жаратты. Ошол президентти кошо жаратты. Эмнеге биз өзүбүздүн эгебиздин алдыбызга баратканда эң өзүбүздүн жакшы көргөн жасалгаланган татынакай кийимдерибизди кийип барбайбыз деп бул жерде алымдар айтат экен, кыздар. Демек, бир алым тобу айтат экен, бул жерде авратты жапканга далил болуп келип атат дейт. Эй адамдар, силер намаз окуганда кийимдериңерди алып, кийимдерди кийип намаз окугула деп атат. Башка топ алымдар айтат экен, жок, бул аят намазда эң кооз кийимдерди кийүүгө далалат болот экен. Эң кооз кийимди кийип окуу мустахаб болот экендигине далил болуп жатат дейт экен. Ал эми дагы бир топ алымдар айтат экен, бул жерде аяттын маанисинде эгерде адам баласы намазында баш кийим менен кошо окуса, бул мустахаб болот деп айтылып жатат деп ойлосок болот экен дейт. Неге дегенде, эмне себептен мустахаб баш кийим менен окуу? Себеби ар бир мисалы ар бир өлкөнүн, ар бир нациянын өзүнүн бир эң кооз болгон кийими болот, туурабы? Мисалы кыргыздардын өзүбүздүн кийимибиз бар, национальный, башка улуттардын өзүнүн кийимдери бар. Эми ошол улуттук кийим, ар дайым бир улуттук кийим баш кийим менен толук болот дешет экен да. Ошол баш кийимди кийүү менен улуттук кийим толук болот. Ошол сыңары эле намазда дагы биз кийимди баш кийим менен толуктап, анан окусак мустахаб болот деп айтышкан экен. Бул жерде да биздин алымдарыбыз айтат экен, намаз окуганда биздин кийимибиз 3 түрлүү болуш керек экен. 3 түр кийим менен намаз окушубуз керек экен. Бул эркектерге тиешелүү, кыздар. Комис, изар, анан аймама болуш керек деп атат да. Комис деген бул көйнөк, шым, анан топу болуш керек дейт. Бул эркектер үчүн. Бирок башка да хадис бар экен. Бул жерде Абу Дарда радиаллаху анху айтып жатат. Абу Дарда радиаллаху анху айтат: "Соллен бана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям фи саубин вахидин мутавашшихан бихи куд холафа байна тарафайхи." Абу Дарда радиаллаху анху риваят кылыптыр. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям биз менен биргеликте намаз окуду, бир кийим менен, бир эле узун кийим менен. Ал кийими пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын астында жабат эле, арт жагында жабат эле деп. Демек бул хадистен билет экенбиз, биз бир кийим менен деле намаз окусак болот экен. Бирок мустахаб болот экен, биздин топубуз болуубуз, рубашка болуу, анан отдельный шым болуу, бул мустахаб болуп эсептелинет экен. Бирок бир кийим менен деле окуй берсе болот экен. Бул хадис эркектерге тиешелүү, кыздар. Эми албетте аял киши бир узун кийим менен окуй берсе болот, кыздар. Эми бул жерде аврат жабылыш керек дедик, кыздар. Аврат жабылганда эч кимге көрүнбөш керек, кыздар. Мисалы мен намаз окуп атып, менин төшүм, мойнум ачык боло турган болсо, кыямда турганда эч нерсем көрүнбөсө, баары жабык болуп. Бирок саждага бара турган малда бир аз ачылып калып, иш жагым көрүнүп кала турган болсо, бул эркектерге да тиешелүү. Эгерде ошол моюн жагы аябай эле широкий болуп, саждага барганда ичинин баары көрүнүп кала турган болсо, бул уже бейнамаз болуп калат. Ал аврат өзүмө көрүнбөйбү, башкаларга көрүнбөйбү, бирок негизи эле көрүнүп калса, бул да ал бейнамаз болуп калат экен.
же болбосо башка бирөөгө көрүнүп өзүмө көрүнбөсө дагы бейнамаз болуп калат экен. Демек ал аврат эч кимге көрүнбөш керек экен. Бул жерде айтылат дагы капкараңгы комната болсо дагы эч нерсе көрүнбөгөн, өзүмө да эч нерсе көрүнбөгөн, башка эч кимге да эч нерсе көрүнбөгөн капкараңгы комнатада болсок дагы биз кийим менен намаз окушубуз керек. Авраттарды бекитип анан намаз окушубуз керек экен кыздар. Эми улап кете турган болсок, эркек кишинин авраты тиседен киндикке чейин экен. Киндик өзү авратка кирбейт, киндиктен ылдый тисеге чейин аврат болуп эсептелинет экен. Буга далил айттык. Эми кийинкиси вакадалика амату ва батнуха ва зохруха ауратун. Бул жерде күң аял тууралуу жазылып жатат. Күң деген эмне? Слуга, кул, анан күң деп коебуз. Кул эркек, күң аял да. Биздин учурда азыр күң деген нерсе жок. Бирок негизи эле биз бардыгыбыз Аллах Тааланын кулу болуп эсептелебиз, туурабы? Аллах Тааланын астында биз кул болуп өзүбүздү элестетишибиз керек. Бирок мурдагы учурда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам учурунда, ага чейинки доордо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан кийинки доордо дагы ушундай түшүнүк болгон, күң аялдар болгон, слугалар болгон. Аны деле билсеңиздер керек, Күң аялдардын авраты кандай дейт бул жерде? Күң аялдын авраты эркек кишиникиндей эле бул киндиктен тизесине чейин болот экен, шыйрактары аврат болуп эсептелинбейт экен. Ошондой эле батнуха ва зохруха, ошондой эле мындайынан көкүрөк жагы, ич жагы, анан арт жагы күң аялдыкы аврат болуп эсептелинет экен. Колдору, моюндары, башы, чачтары жана шыйрактары көрүнүп турса эч нерсе болбойт экен кыздар. Бирок ошол жабыла турган жери асты жагы, арт жагы, анан бутуна чейин жабык болуш керек экен. Эгерде күң аял жолугу жок намаз окуй турган болсо, колдору ачык намаз окуй турган болсо эч нерсе болбойт экен. Анын намазы өтө берет экен кыздар. Эми ва жамиу бадани хуррати ауратун илля вajhaha ва каффайха. Буга чейин күң аял жөнүндө сүйлөдүк, эми хур аял. Хур деген бул эркин аял. Мисалы биз менен сиздер, биз эркинбиз. Эркин аялдын авраты канчалык, кайсыл жерлери аврат десе, бардык денеси аврат экен. Аял кишинин бардык денеси аврат. Илля вajhaha ва каффайха. Бир гана аялдын жүзү, анан эки колу аврат болуп эсептелинбейт экен. Буга далил кыздар, Аллах субхана ва тааля өзүнүн ыйык Куранында айтып жатат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها деп Аллах субхана ва тааля Нур сүрөсүнүн 41-аятында айткан экен. Бул аяттын мааниси кыздар, Аллах таала бизге буйруп жатат, аял затына силер өзүңөрдүн зыйнаттарыңарды, сулуулуктарыңарды көрсөтпөгүлө, бир гана көрүнгөндөн башкасын. Алымдардын айтышы боюнча ушул жерде көрүнгөн дегени ал биздин жүзүбүз экен, анан эки колубуз экен. Чындыгында караганда биз колубуз менен жүзүбүз, эгерде жүзүбүз, колубуз жабык боло турган болсо, бизге өтө эле кыйынчылык болуп калат, туурабы? Биз бирөө менен мамиле кылганда, иш жумуш кылып атканда, эгерде жүзүбүз да, колубуз да аврат болуп жабыла турган болсо, биз үчүн машакаттык болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан алымдар айтат, бул жерде көрүнгөн нерсе деген бул аял кишинин бети экен, жүзү, анан эки колу экен. Жүзү дегенде ушул мынакей жүз кирет кыздар. Колу дегенде билекке чейин колдорубуз. Билектен ылдый уже аврат болуп эсептелинет. Мына могул жак уже аврат болуп эсептелинет кыздар. Анан калган дененин баары бут менен кошо бул аврат болуп эсептелинет кыздар. Демек аял киши кыздар намазында дагы, намаздан тышкары дагы авратын бекитиш керек. Себеби намаздан тышкары, эгерде эшикке чыга турган болсо, намахрам эркектер карай турган болсо, анын баары уже бизге күнөө катары жазыла берет, аны билесиздер. Демек биз бутубузду да жабышыбыз керек экен кыздар. Эми ушул бут тууралуу биздин мазхабта вафил кодами риваятан, эки риваят бар экен. Бир риваятта кыздар, именно биздин Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин мазхабында бизге уруксат берилет экен, намаз учурунда эгерде биз үйдө болсок, жаныбызда махрам эркектер гана болсо, биз намазыбызды носки жок окусак болот экен, бутубузду, кадамыбызды көрсөтүп.
Бирок эгерде чөчүн эркектер бар болгон болсо, биз сөзсүз түрдө носкини кийип, бутубузду толугу менен жаап, анан намаз окушубуз керек экен. Себеби буттагы бул авратка кирип калат экен. Эшикке чыкканда сөзсүз түрдө носки кийип чыгышыбыз керек экен, кыздар. Бут толугу менен аврат болуп эсептелинет экен. Кээ бирки риваяттарда, кыздар, мисалы бул биздин мазхабта эле уруксат берилип атат. Башка мазхабтарда намазда дагы, эгер үйдө болсо дагы, намахрам эркектер бар болсо да, жок болсо дагы носки менен, толук носки дегенде мен азыр өзүм кошуп атам, толук жабык болуш керек деп атат да. Толук жабык болуш керек. Себеби буттар дагы авратка кирет экен, кыздар. ومن لم يجد ما يزيل به النجاسة صلى معها ولم يعد ومن لم يجد ثوبا صلى عريانا дейт. Кыздар, буга чейин аврат тууралуу сүйлөштүк. Эгерде сурооңор болсо сөз түрдө жазып алыңыздар. Эми азыр болсо нажасат тууралуу сүйлөшөбүз. Нажасаттарды эгерде бирөө таппай калса, бул жерде айтып атат. Эгерде мен намаз окуйм деп атам. Эгерде менин кийимим нажас болуп кала турган болсо, ошол нажасатты кетиргенге эч нерсе таппай кала турган болсом, суу, таза бир нерсе таппай калсам, мен ошол нажас менен кошо намаз окуганга уруксат берилет экен. Бирок бул крайний случайларда, кыздар. Эгерде мен талаада жүрсөм, башка жактарда жүрсөм, эч кимден кийим сурай албасам, же болбосо ошол нажасты кетиргенге эч кимден суу ала албасам, ошол деле нажасты кетиргенге эч нерсем жок болуп калса, мен намазды ошол кийим менен окуй берсем болот экен, уруксат берилет экен. Кийин кайрадан ошол намазды казасын окуп бербейт экенмин. ومن لم يجد ثوبا صلى عريانا قاعدا مونيا. Ал эми ушундай да бир учур болуп калышы мүмкүн экен, кыздар. Эгерде мен кийим дагы таппай калсам, то есть мен авраттарым ачык бойдон намаз окуса болобу же болбойбу деген суроо бул жерде. Эгерде ошондой случай болуп калса, мен кийим дагы таппай калсам, авраттарым ачык болуп калса, мен кантип намаз окуйм? Намаз окуймбу же окубаймбы десем, намаз окуйт экенмин. Ошол жылаңач абалда намаз окуйт экенмин, бирок мен отуруп алып окуйт экенмин, кыздар. Отуруп ишара кылат экен. Мисалы, отуруп окуганда саждага барып, колумду көтөрүп эч нерсе кылбайм. Колумду семдин эки бутумдун ортосуна коюп эле ишарат кылып окуйт экенмин. Сажданын ордуна башы менен ишарат кылып эле, кыямда башымды түз кылып, рукуда башымды бир аз эңкейтип, саждада дагы бир аз эңкейтип, ушинтип ишарат кылып эле окуйт экен. Эгерде эч бир кийим таппай калсам. Бул жерде биздин имамдардын риваятында келет экен. Бир имам айтат экен. Эгерде менин кийимим нажас болуп кала турган болсо, толугу менен нажас. Ошол нажас менен окуганга болбойт деп атсам, бирок аны чечип сала турган болсом, мен жылаңач калып калам. Башка кийимим жок болсо, ошол нажас кийим менен окуп койгон жакшыраак деп атат да намазды. Жылаңач окугандан көрө нажас кийим менен намаз окуган жакшыраак. Эмнеге дегенде, себеби мен ал нажас кийим менен хотя бы рүкү кылганга, сажда кылганга, өйдө туруп кыям кылып намаз окуганга мүмкүнчүлүгүм болот. Ал эми эгерде мен жылаңач болсом, анда мен отуруп алып эле ишарат кылып эле окушум керек болуп калат. Анда рүкү дагы, сажда да эч нерсе кыла албай калам деп айткан экен. Бул эң эле крайний случайларда, кыздар. وهو أفضل من القيام дейт бул жерде. Эгерде жылаңач отурган абалда окуп кала турган болсок, туруп окугандан көрө отуруп окуган жакшыраак деп атат, кыздар. Эми кыбла тууралуу сүйлөй турган болсок, кыздар. ومن كان بحضرة الكعبة يتوجه إلى عينها. Кимде ким кыбланын, Меккенин, мисалы, Кабанын жанында жашаса, ошол Кабанын жанында болсо, ошол Кабаны карап намаз окуйт деп атат. Мисалы, Кабанын жанында жашагандарды элестетиңиздер, Каба ортосунда турат, алар болсо Кабанын тегерегинде эле жашап жүрүшөт. Эми ошол жерде кандай кыбланы карайт десе, ошол кыбланы, Кабаны карап анан намаз окуй берет экен. Мен бу жерден Кабаны карайм, арка тараптан мен көздөй карашып, ошентип Кабаны карап намаз окуй беришет экен. وإن كان نائيا عنها يتوجه إلى جهتها. Эгерде
кыбыладан алыс боло турган болсок, мисалы биз азыр кыбыладан алыспыз. Кандай окуйбуз десек, биз азыр кыбыланы жүздөнүп, кыбыла каякта экенин табып, кыбыланы жүздөнүп намаз окуй берет экенбиз. Wa in kana khaifan yusalli ila ayyi jihatin qadara. Бирок эгерде мисалы бизге фарз болду, кыбыланы карап намаз окуу фарз болду кыздар. Бирок эгерде мен корко турган болсом бир нерседен, же болбосо ошол кыбыланы караганга кудуретим жетпесе, мен кайсыл тарапка карасам дагы ошол тарап мага кыбыла алып берет экен. Мисалы бир нерседен корком десем, мисалы мен жырткычтан корко турган болсом, иттен же болбосо башка бир айвандан, арыстандан корксом, мен кыбыланы карап турганда ошол айван менин артыман келе турган болсо, мен жашоомо бир кандай коркунуч алып келе турган болсо, мен ошол айванды карап намаз окуйт экенмин кыздар. Кыбыланы карабай, ошол айванды карап, ошол айван мага келбесин деп, ошону карап турат экен. Ошол тарапты жүздөнүп анан намаз окуйт экен. Ошондой учур болсо, мен айванды карап намаз окуганга уруксат берилет экен. Же болбосо, эгерде мен поездда баратсам, поезд сыяктуу бир метро деп коелу, метрода баратам, токтоду метро. Метронун ичинде намаз окуй албайм, эгерде токтогондо мен мүмкүнчүлүгүм болсо, сыртка чыгып кыбыланы карап намаз окуганга мен сөзсүз түрдө ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланышым керек. Бирок эгерде мен корксом, жок, мен азыр эшикке чыгып намаз окууча бул поезд кетип калат, же болбосо метро кетип калат деп корко турган болсом, анда мен ошол поезддин ичинен эле, поезд каякта карап бараткан болсо, ошол жакты же болбосо өзүм бир тарапты карап намаз окуй берет экен. Буга уруксат берилет экен. Албетте эгерде жанагындай узак жол боло турган болсо, же болбосо кайыктын ичинен кыздар. Эгерде жанагындай узун жолго чыга турган болсок, кайыктын ичинен кайык кайсыл көздөй баратат, эгерде биз регулировка кыла албасак, эгерде кыбыланы билбесек, албетте өзүбүз бир жерде карап намаз окуй берсек болот экен кыздар. Же болбосо орулуу адам болсо кыздар, ал ушундай орулуу, эгер өзү жыла албаса, башка бирөө жылдырып коймоюнча Кабаны карай албаса, жаныбызда ошентип жардам берген адам жок болсо, ал адам ошол кайсыл тарапты өзү карап турган болсо, ошол тарапка карап эле намаз окуй берет экен. Эгер ага жардам бергенге эч ким жок болгон болсо кыздар. Андан кийин وإن اشتبهت عليه القبلة وليس له من يسأله اجتهد وصلى ولا يعيد وإن أخطأ. Ушундай да учур болуп калышы мүмкүн. Мисалы биз чөлдө жүрсөк, же талада жүрсөк, алыс жакта жүрсөк, жаныбызда адамдар жок болсо сураганга, же болбосо мен күн бүркөк болсо, күн каяктан чыгып каяктан батып атканын билбесем, же болбосо түнчүн болсо, күн каяктан батып каяктан чыгып, ай каяктан чыгып атканын батып атканын билинбесе, мен ушул жерден кыбыланы кандай табам деп атат. Мен аракет кылышым керек экен кыздар. Кыбыланы тапканга аракет кылышым керек экен. Бирок эгерде такыр эле аракет кылсам да таппадым, тапкан жокмун, жанымда сураганга адамдар да жок болсо, же жанымда адамдар да билбесе кыбыла каякта турганын, каякта кыбыла жайгашканын билбесе, анда биз ошол аракет кылган жагыбызды эле ушул жак кыбылабыш керек деп примерно өзүбүз болжомолдой эткенбиз, анан ошол жакты карап, анан намаз окуй берет экенбиз кыздар. Бирок кийин кайтарбайт экенбиз. Мисалы, мен намаз окуп бүткөндөн кийин бирөө келип, кыбыла моякта болчу да, моякта болчу да, же болбосо күн чыгып кала турган болсо, же мен намаз окуп атканда түнчүндө ай чыгып кала турган болсо, кийин намазымды казасын окуп бербеймин. Ошол ката экенин билсем дагы, кайсыл тарапта кийин билинип калса дагы, мен намазымды кайрадан окуп бербейт экенмин. Буга дагы хадис бар экен кыздар. Хадистин мааниси кыргызчасы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям менен бир жамаат сахабалар бир күнү алар пайгамбарыбыз менен биргеликте болбойт экен, бирок пайгамбарыбызга кийин айтып берет экен. Алар түнчүндө ушинтип кыбыланы таппай калышат экен. Кыбыланы таппай, анан өздөрү эле бир жакта иштихат кылып, ушул жакта болуш керек деп намаз окушат экен. Кийин эртең менен тургандан кийин
ката экендигин, туура эмес окуп койгондугун билип, анан пайгамбарыбызга айтканда пайгамбарыбыз айтат экен, жок силер намазыңарды кайрадан окубайсыңар деген хадистин мааниси кыздар. Демек ушундан да биз билет экенбиз, эгерде биз ката окуп кое турган болсок, бирок ага чейин жакшы эле аракет кылдык, тапканга аракет кылдык. Мисалы эми азыркы учурда альхамдулилля телефондор бар, телефондун ичинде жанагындай кыбланы таба турган приложениялар бар. Телефон жок болсо мейли компас болобу, ошондой сыяктуу аракеттерди сөзсүз түрдө жасашыбыз керек кыздар. Бул жерде дагы келип атат: "Фаин алима бил хатои фахуа фис солати истадраб ва бана". Мен намаз окуп атам, кыбланы таппай койдум. Жакшы эле аракет кылдым. Ушул жак болуш керек деп окуп атам. Жанымда сураганга эч ким жок. Намаз окуп аткан учурда бирөө келип эле айтып калды: "Сен кыбланы туура эмес карап атасың, кыбла биякта" деп көрсөтүп койсо, же болбосо мен намаз окуп атканда жанагынтип күн чыгып, асман ачылып, күн башка жактан чыгып атканын же башка жактан батып атканын көрүп кала турган болсом, ошол жерден кыбланын кайсыл жакта экенин билип кала турган болсом, намаз учурунда ошол жерден намазымды бузбастан кыблага бурулат экен. Мисалы мен бул жакты карап турсам, кыбла биякта экенин билсем, ошол жерден кыямда турсам, кыямдан кыбла тарапты бурулат экен. Эгерде рүкүдө болсом, рүкүдөн кыбла тарапты бурулат экен. Ошол жерден бурулам кыздар. Саждада болсом, саждадан, каадада болсом, каададан моментально ошол кыбла тарапты бурулат экен дагы намазымды бузбастан улап кете берет экен. Кыбланы бурулган бойдон улап намазымды окуп кете берет экен кыздар. Андан кийин "Ва ин солля би гойри иджтихадин фа ахта ада". Эгерде биз эч эле аракет кылбастан, эч бир аракет кылбадым, телефон приложениясында карабадым, бирөөдөн сураганга да аракет кылган жокмун, ушул жерде эле болуш керек, ушул жерге эле окуп берейинчи деп окуп берсек, бирок кийин билип калсак, ал туура эмес экенин, кыбла башка жакта экенин билсе, анда намазы бузулат. Анда намазы ката болуп эсептелет, кайрадан намазын окуп берет. Демек бул жерде биздин аракетибиз, изденишибиз керек экен кыздар. Эгер кыбланын каякта экенин билбей калсак, сөзсүз түрдө изденип, анан такыр эле таппай калсак, сураганга киши жок болуп калса, ошол өзүбүзгө, жүрөгүбүзгө жакыныраак болгон жерди карап, жүздөнүп анан намаз окуй берет экенбиз кыздар. وينوي الصلاة التي يدخل فيها النية. Буга чейинки кыбла тууралуу кыздар. Кыбла тууралуу сурооңор болсо жазып алыңыздар. Азыр болсо ниет тууралуу окуйбуз. وينوي الصلاة التي يدخل فيها النية متصلا بالتحريم. Эми бул жерде эмне деп атат? Биз намазга ниет кылганда сөзсүз түрдө ошол ниетибизди такбир тахримага байлашыбыз керек деп атат. Такбир тахрима деген эмне? Бул жанагы намазга киргенде Аллаху акбар деп атпайбызбы? Ошол такбирди тахрима деп коет. Бул тууралуу дагы кийин иншалла өтөбүз. Эми ошол ниет сөзсүз түрдө ошол такбирге, тахримага мен такбир кылар менен намаздын ичине кирдим деген сөз болот. Ошол тахримага мен ниетим сөзсүз түрдө байланыш керек деп атат. Мисалы биз жогоруда айтып кеттик, мен жүрөгүм менен ниет кылуу бул фарз болуп эсептелинет. Мен намазга кадамымды коюп, азыр намазга баратам деген уже бул ниет болуп эсептелинет. Же болбосо мен намазга дарат алып аткандай эле ошол эле уже ниет болуп эсептелинет. Бирок ошол ниет менен анан такбирдин ортосунда дүйнөгө байланыштуу эч нерсе болбош керек кыздар. Мисалы мен дарат алдым, дарат алып атканда ниет кылып атам, азыр мен бешим намазын окуганга дарат алып атам деп, анан бирок бешимге жете элекке чейин эле бир дүйнөлүк иштер менен алек болуп калсам, тамак жесем, суу ичсем, башка бир нерселерди кылсам, телефон чукуласам, ошол ниетим жараксыз болуп калат. Мен кайрадан намазга келгенде, намаздын алдында ниетимди жаңыртышым керек болот. Бирок эгерде ниетим, мисалы, ниеттин ортосунда ошол ибадатка тиешелүү болгон нерселер болсо, мисалы, мен дарат алуум бул ибадатка тиешелүү, же болбосо кадамым таштоо, намазга баратканда кадамдарын таштап атканда бул да ибадат кылуу үчүн таштап атам, же болбосо мисвак колдонуп, ушундай ибадатка тиешелүү болгон нерселер болсо, ал ниетимди бузбайт экен.
Демек биз ниет менен такбир тахриманын ортосун үзбөшүбүз керек экен, же ниетти прям такбирдин алдында айтышыбыз керек экен. Ниет кылып атабыз, ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн мындай намаз окуганга деп туруп, анан такбирди айтабыз. Экөө байланыш керек деп атат кыздар. وهي أن يعلم بقلبه أي صلاة هي. Бул жерде айтып атат, ниет кандай болуш керек десе, биз сөз түрдө ниетибиз менен билишибиз керек экен, кайсыл намазды мен окуйм деп жатканын. Бул фарз намаздарга тиешелүү кыздар. Фарз намаздарды биз сөз түрдө билишибиз керек. Азыр мен багымдат намазын окуйм деп атам. Азыр мен бешим намазын окуп атам деп жүрөгүмдө сөз түрдө билишим керек. Биз жогоруда айтып кеттик, ниетти жүрөк менен кылуу бул фарз. Ал эми тил менен тастыктоо бул сүннөт. Демек тил менен айтуу бул бизге милдет эмес, бирок бул сүннөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аткарган сүннөт, мустахаб амал болуп эсептелинет. Демек жүрөк менен кайсы намаз окуп атканыбызды билип, бул фарз болуп эсептелинет экен. Эми ушул жерден суроо болушу мүмкүн. Мен фарзды айтып атканда 4 рекет, же болбосо 2 рекет деп айтышым керекпи деп. Бул милдеттүү эмес кыздар. Эң негизгиси ушул кайсыл намаз окулуп жатканын айтылыш керек. Мисалы, багымдат намазынын фарзын окуйм деп атам. Аны 2 рекет деп белгилөө милдеттүү эмес экен. Же болбосо бешим намазынын 4 рекет фарзын окуганга деп белгилөө бул милдеттүү эмес экен. Эң негизгиси бешим намазын фарзын окуганга ниет кылып атам деп биз жүрөгүбүздө билишибиз керек экен, же тилибиз менен айтышыбыз керек экен. Бирок тил менен ошол рекетти дагы кошуп коюу зыяны жок, ал наоборот мустахаб болуп эсептелинет экен. То есть ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн бешим намазынын 4 рекет фарзын окуганга деп рекеттерин да белгилеп айтуу бул дагы жакшыраак болот экен, анын эч бир зыяны болбойт экен. Вала муатабару бил лисани. Бул жерде жаңы эле айтып атам, айтканым, тил менен айтуу эске алынбайт дейт. Эске алынбайт дегенде не обязательно, бирок аны тил менен айтып коюу, тил менен айтып коюу жакшыраак болуп эсептелинет, мустахаб болуп эсептелинет. Негизи кыздар, Абу Ханифа рахматуллахи алейхинин доорунда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам доорунда адамдар намазга ниет кылганда жүрөгү менен эле ниет кылчу экен. Биздей болуп, азыр биз ар бир намазга тилибиз менен ниет кылабыз туурабы? Ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн фарз намазын окуганга, сүннөт намазын окуганга деп. Ал эми ал доордо адамдардын такыбалыгы ушундай болгон экен, алар жүрөк менен айтса деле, алар үчүн ошол кетиштүү болгон экен. Бирок азыркы учурда бизде андай адамдар жок болгондуктан, то есть адамдар ошончолук динге жакын болбогондуктан, биз дагы да тилибиз менен тастыктап, ошол окуй турган намазыбызга дагы да жакыныраак болобузбу, дагы да хушу менен, дагы да Аллах Таалага коркуу менен окуйбузбу деген ниетте бизге азыр тилибиз менен тастыктоо обязательный катары болуп калган. Ошондуктан биз тилибиз менен дагы тастыкташыбыз керек экен. Бул фарз намаздар кыздар. Фарз намазды кайсыл намаз окулуп атканын биз сөз түрдө билишибиз керек экен. Рекетти айтпасак да, бирок кайсыл намазды окуп атканыбызды сөз түрдө билишибиз керек экен. Ал эми сүннөт жана башка нафил намаздарды мен жөн эле намазга ниет кылдым деп деле окуй берсе болот экен кыздар. Мисалы 2 рекет сүннөт окуп атам, же болбосо нафил намазын, авабин намазын окуп атам, же духа намазын окуп атам деп айтуу милдеттүү эмес экен. Же болбосо тахажжуд намазын окуп атам деп айтуу милдеттүү эмес экен. Бүт нафил намаздын баары, кандай гана нафил намаз болбосун, мен жөн эле ниет кылсам болот экен. Ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн намаз окуганга деп эле болду. Неге дегенде бул нафил намаз өзү эле 2 рекеттен турат экен. Биз 4 рекет кылып соссок дагы 2 рекет болуп нафил намаз бөлүнүп кете берет экен. 4 рекетке соссок деле биринчи 2 рекет ошол намаз бир намаз болуп эсептелинет экен. Демек биз нафил намаздарда 4 рекет деп, же болбосо 2 рекет деп белгилөөнүн кереги жок экен. Даже ошол намаздын атын айтуу деле кереги жок экен. Бирок аны атап койсок, канча рекетин атап койгон болсок, намаздын атын атап койгон болсок, биз өзүбүзгө эле жакшы экен, эч бир зыяны болбойт экен. Ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн 2 рекет тахажжуд намазын окуганга, ниет кылдым Аллах ыраазычылыгы үчүн 2 рекет сүннөт намазын окуганга деп атап айта турган болсок, эч бир зыяны болбойт экен кыздар.
эми бул жерде айтып атат وَإِنْ كَانَ مَأْمُومًا يَنْوِي فَرْضَ الْوَقْتِ وَالْمُتَابَعَةُ. Эми эгерде ошол ниет кылуучу адам уюучу адам болсо кандай болот дейт. То есть имамга уюучу адам болсо. Мисалы буга чейин биз айттык, эгерде мен жалгыз намаз окуй турган болсо, эркек киши болобу, аял киши болобу, жалгыз намаз окуганда жүрөгүмө ниет кылып коюп, кийин ошол ниеттен анан тахримага чейин, такбир тахримага чейин, эгерде дүйнөлүк иштер менен аралашпаган болсо, анда ошол ниети жарай берет дедик. Ал эми уюучу адам именно ошол уюп жаткан малда имам менен кошо ниет кылуу бул фарз болот экен кыздар. То есть имам Аллаху акбар деп ниет кылып туруп, имам Аллаху акбар деп айтканда, ошол жерден уюучу адам да кошо ниет кылат. Ниет кылыш керек экен. Ниет кылдым Аллах разы үчүн. Ушул намазды окуганга ниет кылдым, ушул имамга уюганга деп сөзсүз түрдө айтыш керек экен кыздар. Ушул имамга уюп атам деп мен сөзсүз түрдө айтышым керек экен. Эгерде айтпасам, менин намазым кабыл болбой калат экен кыздар. Же болбосо, эгерде мен имамдан кийин айта турган болсом, эгерде имамдан кийин ниет кылсам, ниет кылдым ушул имамга уюганга деп туруп, имам бүткөндөн кийин айтсам, анда жарай берет кыздар. Себеби мен ниетимде ошол имамга уюп атам деп намазга кошулуп кетем. Эгер мен имамга чейин эле айтып кое турган болсом, имам Аллаху акбар деп такбир кулагын какканга чейин эле айтып кое турган болсо, анда намазы жараксыз болуп калат. Ал имамга уюгандай болбой калат экен. Качан ал имамдан кийин же имам менен биргеликте айта турган болсо, анда намазы туура болот экен кыздар. Бул ниет тууралуу болду кыздар. Эгерде суроолоруңар болсо, бул тууралуу да жазып коюңуздар. Иншалла баарын эле жазды окшойт. Демек, фарз менен важиптерди биз дайындообуз фарз экен кыздар. Фарз намаздарды анан важип намазды. Важип намаз бизде витр важип намазы. Витр важиптин дагы ниетин биз сөзсүз түрдө дайындап, анан окушубуз керек экен. Кандай эле фарзды дайындагандай, ошондой эле витр важипти дайындашыбыз керек экен. Калган сүннөт, башка намаздарды дайындоо милдеттүү эмес экен. Ошондой эле кыздар, дагы бир кошуп кетүүчү нерсе, биз намаз окуп атканда, ниет кылып атканда, негизи эле зикирлерди айтып атканда, сөзсүз түрдө оозубуз шыбырап, кыбырап туруш керек экен. Өзүбүзгө угула тургандай болуш керек экен. Ушинтип шыбырап туруш керек экен. Өзүбүздүн жүрөгүбүздөн эле айтып коебуз. Ниет бул эгерде имамдын алдына келе турган болсок, же өзүбүз намазды окуп баштагандан кийин ичинде ташаххудтарды окуганда кыздар. Ушуну менен кыздар иншалла сабакты аяктайбыз. Сурооңуздар болсо жазып алыңыздар.